Команда, что у нас? Мен депутаттыкка талапкер катары силерден, ну, каалоо тилектерди угайын деп чечтим. Ну, эми бул как бы депутатский наказ. Эртеңки күнү, кудайым буюрса, мен депутат болуп калсам, кандай иштерди кылышым керек? Силердин да балким ойлоруңар бар, идеяларыңар бар, ушуну мен да угайын деп чечтим. А можно, да, я скажу? Пожалуйста. Эме кылыш керек, эже, пенсионный реформа жүргүзүш керек. Эмне болду эмиден эле пенсияга? Жок, эми карыганда пенсияга чыгып эмне кереги бар дейм да. Как? Бош убакыт көп, кылаарга иш жок да, даже дискотекага бара албайсың. Лучше иштей беришсин, а пенсияны болсо жаштарга берелик. Браво, жакшы айттың. А, кечиресиздер, баса, пенсия жөнүндө бир мындай, только для интереса да. Могу түрмөдөгүлөр дагы пенсияга чыгышабы? Болсо келсе чыгат, болбосо ошол түрмөдө пенсияга чыгат го. Так, Замир, сен эмне дейсиң? Мен эмне демек элем, эже, эгер депутат болуп калсаңыз, реформаны финансовый жактан баштасаңыз да. Мисалы, азыр доллар өсүп атпайбы, туурабы? Анан бир үй алсаң же машина алсаң, сөзсүз түрдө долларга алмаштырыш керек да. Келиңиздер, андан көрө сразу эле бир доллар печать этебиз, кандай дейсиздер? А это очень хорошая идея. Да это же нелегально. Ну, если в законе пропишем, соответственно, это будет вполне легально. И тогда можно будет доллары печатать. А если нам потом мировое сообщество по башке даст? А мы в законе пропишем. Шутка, шутка. Ну, тамаша. И что вы нам предлагаете, Роман Николаевич? Я думаю, надо все казино легализовать. Легализовать? Зачем все? Лучше мое казино надо. То есть у вас есть свое нелегальное казино? Не, нет, конечно, но если в законе пропишете, я быстренько открою. Без проблем, да, все у нас. Айнура, балким сенде да жакшы ойлор бардыр, сен угуп көрбөйлүбү? Менин оюмча, финансовый проверкаларды көбөйтүш керек. Как көбөйтүш керек? Биякта элдер азайта албай атса, сен көбөйтүш керек деп атасың. Мне кажется, это неправильно. Проверкаларды азайтып салса, иш азайып, бухгалтерлер, биз каяка барабыз? Чыгармачылыккабы? Чыгармачыл бухгалтер деги болобу? Менин билишимче, чыгармачыл бухгалтерлер чыгармачылыгы үчүн түрмөдө отурушат. Так, Кыяла, балким сенде жакшы бир кызыктуу сунуштар болор. Рахмат, эже. Атайын сунуштар бар, мен сизге ошол жөнүндө азыр баарыңарды тааныштырып кетсем. Урматтуу кесиптештер, бир топ абдан кызыктуу сунуштар айтылды, бирок мунун депутаттыкка эч кандай тиешеси жок. Реформаларды өкмөт жүргүзөт, а депутаттын иши таптакыр башка. Андыктан мен келечек депутаттан өз функцияларына тиешелүү төмөнкү кадамдарды күтөт элем. Биринчиси: өкүлчүлүк кызматыңызды аткарыш үчүн сизди депутат кылган карапайым элге жакыныраак болуш керек, аларга болгон жолугууну, кездешүүнү кеңейтиш керек. Молодец, так. Ак үйдө эле отура бербей, мисалы үчүн, жумасына эки үч жолу сыртка чыгып, ак үйдүн сыртында отуруп же болбосо ошол эле жерде митингдер көп болот. Митингде болгон үн ак үйдүн ичинде эч кимге угулбайт экен. Мына ушуга көңүл бурушубуз керек. Бул биринчиси. Экинчиси: эл билиш керек болгон мыйзамдарды элге көрсөтүп кабыл алыш керек. Анткени депутат мыйзамдарга элдин атынан добуш берип жатат да, туурабы? Мисалы, эмне каяка кетип жаткандыгын, аны ачып карап, элге өз убагында жеткирип турган туура болот. Менин оюмча, ушул туура. Болбосо карапайым калк акчасы каяка кетип жаткандыгын билбейт. Бул болсо Минфиндин иши эмес, алар элдин өкүлдөрү деп бюджетти депутаттарга алып келет. Мамлекеттик бюджет каяка, кандай сарпталганын карапайым элге жеткирүү эл өкүлдөрүнүн же болбосо депутаттарынын иши. Ушундай жаштар бар экен да бизде. Мен өзүмдү депутаттыкка даяр экенмин десем, мен билгенден биле элегим андан көп экен. Ну ладно, мен. А жанагы Жогорку Кеңеште отурган депутаттарчы, алар өзүлөрү деле билбейт. Мен эмне отурам, эмне кылып аткандарын билишпейт. Во, а мен бул кызга абдан чоң көмөк көрсөтмөкчүмүн. Орустар айтмакчы, талантам надо помогать, а бездарности пробьются сами. Я желаю ей удачи. Кыял, ну ты молодец, сразу видно МГУда окуганың. Айтчы мага чынын, ушундай образование менен Кыргызстанга эмне келдиң? Эми баарыбыз кетип калсак, Кыргызстан кантип өнүкпөк эле? Ой, как будто сен келсең эле Кыргызстан өнүгүп кетчү деп сүйлөйсүң да. Сен али жашсың, көп нерсени билбейсиң. Ал үчүн иштегендерден тажрыйба алышың керек. Тажрыйба бар, менде эле эмес, адамзаттын баарында тажрыйба бар. Мировой опыт деген болот да. Мисалы, мен, мисалы үчүн, Бириккен Улуттар Уюмунда иштеп жүргөндө чоң эл аралык деңгээлдеги кыйын адистер менен таанышкам. Алар Кыргызстанды билишпейт да, биздин системаларды. Как это билбейт? Азыр кыргызстандык эле ага эжелер баардык жерде. Мисалы үчүн, Канадада Рахат деген эже бар, анан Жоомарт деген байке бар, бул деген Мальдивада иштейт. Ал эми Асель деген Африканын ООНунда иштеп, элдин башын бириктирип жүрөт. Айнура! Айнура, молодец, аракет кылсаң, баарына жетесиң. Аракет кылсаң, Розочка, сен да Айнурага жетесиң. Давай. Айнура! Катырдың го. Сен эмне, билдиң беле эже ушундай суроо берерин? Эми мен бул суроого негизи мурдатан эле даярданып жүргөм. Ну, элестетсең, сен, мисалы үчүн, президент, премьер министр, депутаттар менен жолугуп калсаң, аларга айтар сөзүң болот беле? Билбейм, ойлонуш керек экен муну. Ойлон. А мен бул жөнүндө давно ойлонуп койгом, так что мен депутаттар менен жолукканга дайым даярмын. Сен күндө жолугуп жүргөндөй эле сүйлөп койдуң го. Ну, эми күндө жолукпасак дагы, Кыргызстан кичинекей эле да, бир күн болбосо бир күн жолугуп калабыз да. Мисалы, жазында бизге премьер министр келген да, менден сураган: шаар кандай, иштер кандай, кандай проблемалар бар деп. Эмне дедиң анан сен? Сопсонун деп койгом, баары жакшы деп койгом. Кайда сопсонун? Айтпайт белең проблемаларды? Сен жиндисиң го. Жок, эми ал бир эле жолу сурады да, эки үч жолу сураганда айтмакмын. Айтыш керек болчу все равно. Сопсонун деп коюп канчага чейин жүрөсүң сен сопсонун? Эми бир жолу сураганда мындай сразу эле айтып койгон болбойт да. А бул сопсонун деп койгон, бул маданияттуулукка жатат. Жаштар, как дела? А у нас все сопсонун. Присаживайтесь. А у меня, кажется, зарплата маленькая. Можно ее повысить? А то доллар поднимается, все дорожает. Хорошо. Поднимем. Спасибо. Роман Николаевич, а у меня? Поднимите. Тебе сопсонун. Сказал. Роман Николаевич, вы не обижаетесь, что я говорю на кыргызском? Вдруг вы ничего не поняли? Почему вдруг ничего не понял? Я точно ничего не понял. Не знаю. Ну, с другой стороны, я как раз сейчас русский язык учу. Фу, кыргызский, то есть. Так что для меня это будет полезно. Хорошо, если вы хотите, я могу говорить при вас только на кыргызском, в знак вашего уважения. Ну, тогда в знак моего уважения давай ты мне будешь на корейском говорить. Хорошо? Хотя корейский я не понимаю сам. Но я На буду кыргызском. знать, что ты меня уважаешь. Значит, на кыргызском. Давай на кыргызском. Да. Только медленно и иногда даже почаще добавляй русский язык. Хорошо? Хорошо. Хорошо. Договориться эттик анда. Договориться. Ну вот и хорошо. Тогда мен пошел эттим. Жакшы, пошел этиңиз анда. Пожалуйста. Кыял, зайди ко мне. Кыялчы, эми директорлукту сага сунуштап калсам, эмне кыласың? Эми директорлукту сага предложение кылып калсам, эмне кыласың дейм да. Боло берем го дейм. А эмне болду? Болбой эле койчу. Эми мен көптөн бери мечтать этип, эми жаңы эле директор болгондон анан кайра сен директор болуп алсаң, эми 3 ай жок дегенде ИО директор болуп алайынчы, Кыялчы. Замир, мунун баарын мен чечпейм да. Жок, мен мындай предложение кылып калса дейм да. Предложение кылып калса, сразу эле макул болбой эле койчу, эртеңкиге калтырбайлыбы директорлуктучу. Себеби карабайсың, бүгүн жаңы эле келип алып, айлыгыңды да көтөрүп алдың да. Анан эми эртеңкиге бирдеме калтырбасаң, неинтересный болуп калат да жумуштачы. Ошол, анан бул жумушта, ошол жумуштан бөлөк эрмек жок, поверь мне. Замир, ушуну биз башка күнү сүйлөшөлү, макулбу? Мен азыр кирип чыгайын директорго. Замир, баары сонунбу? А, сопсонун, баары сонун. Хотя каяктагы сонун? Кичине мындай маданияттуураак болуш керек да. Кандай дегенде жакшы деп, мындай эмне ал дегенде жөн эле коюңуз деп. Кыял деген неме антпейт экен да, ал деген нерсени сразу алып кетип калат экен. Эми мындай кичине маданияттуулукту көрсөтүш керек да, туурабы? Так, иш өтө оор болуп атат. Менин оюмча, Алия Руслановналар ушуну директорлукка даярдап атат окшойт. Кыяла, ну как, привыкаешь? Да, конечно. Молодец. Баары жакшы эже. Коллектив жактыбы? Жакты, аябай жакшы коллектив баары. Анда менден сага бир жакшы предложение бар. Конечно, эми сен бизге кечүү эле келдиң, но все таки я долго думала. Тем более моя интуиция подсказывает и сердце подсказывает, что ты от такого предложения не откажешься. Ну, конечно, для тебя это будет большая неожиданность. И все таки я вот решила тебе предложить: сен менин ордума шайлоого барышың керек. О, күтүлбөгөн сунуш экен. Вот так сразу, да? Ну да, ты как Макул. будто была готова к этому. Мен даярмын. Даярсың? Барайын, ооба. Ты уверена? Да, абсолютно, барам. Ну, молодец. Но если ты настолько уверена, я думаю, что проблем, наверное, у нас не возникнут, да? Негизи, Алия Руслановна, мен бул жөнүндө көпкө ойлонгонмун да. Өлкөбүздү өнүктүрүш үчүн көп иштеш керек, жумуш көп болуш керек. Анан элибиз айтат эмеспи, жаш келсе ишке, кары келсе ашка депчи. Улуу муунга эле баарын жүктөп койбой, баардык түйшүктүү жумуштардын баарын өз мойнубузга алып иштесек, өлкөбүз өнүгөт го дейм. Анын жакшы, бирок эми баягы кыз кишиге, аял затка, аял кишиге бул өтө оор жана жоопкерчилик жумуш болуш керек. Эми өзүң жакшы билесиң да, бизде коомдо аял затына кандай мамиле, туурабы? Тем более саясатка келишкен аял заттарга өтө кыйыныраак, баягы эркектерге салыштырмалуу. Негизи аял болуш, эже, любой жерде эле оор да. Да, ты что? Анткени жанагы соода саттыктарда деле аялдар, акча таап иштегендер аялдар, тигүүчү цехтерде, жеңил же оор өнөр жайлардын баары эле аялдын мойнунда болуп калбадыбы? Ну да. Анан ошон үчүн эми мындайча айтканда айла жок, саясатка аялдар деле барышы керек го дейм. Анткени эркектер саясатка киришип, алар жүрсө, ким билет, эртең ызы чуу болуп, мушташып, урушуп, анан баарын талкалап салса. Андан көрө аялдар эле барганы туура болот. Мен даярмын. Чыдай аласыңбы буна? Алия Руслановна, аял киши чыдабаганда, эркек киши эмнеге чыдайт эле? Биздин биология ушундай. Замир, болдучу эмне? Кыялды директор кылып койсом, эмне болот эми? Кайра мен зам директор болуп каламбы? Мен жаман коркуп атам э. Сен андан коркпо, сен менден корк. Баса, Айнураны эмне кубалап жүрдүң жана? Мындай. И Бөрү Басарова каяка кеткен? Бөрү Басарова памперс сатып, эмеге кетти, Францияга. Франция? Эмнеге? Францияга кетти деп атпаймынбы, памперс сатып. Күйөөсү менден көп акча табат экенсиң деп, байкуштун жанын койбой тажап ийсе керек. Вот взяла она, памперс сатам деп Францияга кетти. Кыргызстандан чыккан памперстерди сатат экен. Прикольно, бизден памперс чыгат бекен? Раз уж Бөрү Басарова Францияда памперс сатып жүрсө, значит, чыгат да. О. Бер, Алочка, мен сага айтпадым белем, аракет кылсаң, максатыңа жетесиң деп? Куттуктай берсек болобу сени? Албетте, болот. Куттуктайбыз, Кыялочка. Мен дагы куттуктайм анда. Баса, эмнени куттуктап атабыз? Бери коелучу, Замир өз оозуңдан уксун да жаңылыкты. А сен билесиңби уже? Конечно, билем. Алия Руслановна менсиз, мени менен кеңешпей эч нерсе кылбайт. Биз аны менен эже сиңдидейбиз. Демек, Замир, Алия Руслановна мага өтө күтүүсүз предложение кылды. Предложение? Ой, эмне болду буга? Замир дейт. Ого да, ушу эркектер аябай назиксиңер да. Вот тим эле одуванчиктей. Вот кичине үйлөп койсо эле учуп кетчү элесиң эле. Эмне болосуң? Өзүңчү, Роза, өзүң кандайсың? Мен роза гүлүндөймүн, супсулуумун, плюс тикенектерим бар, бирөө кармаса канжылатып салам. А Замирге эмне болду? Жана суук кабарды укканда эси болуп жыгылып калды. Кайсы суук кабарды? Кыял айтайын деп аткан. Жок, эже, мен эми канча жылдан бери иштеп атсам, анан аракет кылып атсам. Алия Руслановна сага, мага сенин директордук орунду сунуш кылган жок. Ал деген депутаттыкка шайлоого бар деген сунуш кылып атпайбы мага. Директор кылган жокпу сени? Жок да. Мен туура эмес түшүнүп алып эле, кечиресиң. Жакшы болбоду, э? Ооба, аябай жакшы болду. Жакшы калдыбы? Жакшы, жакшы эле. А ошондо, Алия Руслановна, сиз ордуңузга Кыялды жиберип атасызбы шайлоого? Ооба, биз деген жаштарды колдошубуз керек. А тем более азыркы мына перспективная она у нас, туурабы? И она достойна этого. Да, анан эме, Алия Руслановна, сиз кайра ошондо өзүңүз гендиректор болуп келесиз да бизге? Ну, конечно. Эми аны көрүп жатарбыз, шеф менен да сүйлөшүш керек. Итин мененби? Буга эмне болду? Ой! Калгандар кана? Кетишти. Биринчи жолу жыгылганымда эсимди жоготуп, первый раз деп интересно болгон. Экинчи жолу жыгылганымда «мы это уже видели» деп кетип калышты. Да, башка бир нерсе ойлоп тапчы. Эмне кылсам экен, э? Кааласаң жата бер, кааласаң дагы эсиңди жогот. Эми эмне кылам, Роза? Кечээ күнү эле директор болсоң, анан бүгүн кайра мени түшүрүп таштайбы? Замир, Америкадачы Уильям Харрисон деген президент болуптур да. Анан ал деген ошондо АКШны деген 30, жок, 31 күн эле башкарыптыр. Анан кайра президент келип, мен кетпей калдым деп отуруп алыптырбы? Ал деген инаугурацияда суук тийип өлүп калыптыр. Мен да өлүп калсам. А жана өлбөс мороженыйң барбы, берчи. Бөрү басарман, приколдорун айтпачы мага, уктуңбу? Эптеп, аны эптеп кетирсем. Сен давай тур, былжырабай, барып Тен менен сүйлөш. Тен назначение кыла элек еще, так что успеешь азыр сүйлөшсөң. Эмне кылсам я? Эмне кылсам деп, Замир, эмне кыларымды мен айтып туруп атам. Мен сенин аялың эмесмин да. Мен иштеп, ойлон, азыр барып теңгеме деп айтасың. Мени директор кылсаңыз, анан кайра бүгүн мени алып салып, Талгатованы алып келсеңиз, анда сизди коллективдин ичинде нерешительный деп ойлоп калышат деп барып мээсин айлантып келем, түшүндүңбү? Замир, былжырабачы, пожалуйста. Болду, эми кескин чараларды колдонуш керек. Мен эми директорлукту эч кимге бербейм, даже Алия Руслановага да бербейм. Бийлик үчүн күрөш ушундай нерсе экен. Азыр элдин баары бийлик талашып, кырылышып жүрүшөт, а мен болсо колума реалдуу бийлик чогултуп атам. Я не против. Ну, ты знаешь, да, что белый, черный бухгалтер. Да, кто там? Можно, да? Это я, ваш родной башкы мүдүр. Как готовность к выборам? Не переживай. Готовность супер. Дело в том, что я на этом собаку съел. В переносном смысле, конечно, но в прямом тоже получается. Ну да, прикольно. Это, кстати, я ваш. Замир, Алия Руслановнаны көрдүңбү? Алия Руслановна? А, менде жок экен. А, я слышал ваш политический храброе решение. Храброе решение. Храброе решение политическим не бывает. Иначе это не политика. Что случилось? А разве вы не слышали еще? Алия Руслановна решила не идти к выборам. Да. Она вместо себя выдвинула вот эту девушку, которая Кыял Чоротегин. Кыяла, да, Чоротегина. Ничего себе. Это что, бунт на корабле? Без меня такие важные решения решают. Кто тебе сказал такое? Сами Алия Руслановна, Кыял. А, кстати, Алия Руслановна еще говорила, этот, нам вернется гендиректором. На то, что, несмотря люди что говорят. А что люди говорят? А люди говорят, Роман Николаевич, люди говорят, вас нестабильный. Каждый день, говорят, меняет директоров туда-сюда. А этот Замир пытается нас сами поссорить. Он хочет остаться директором. Ну ладно. Такие люди мне нужны. А вот Алия Руслановна с дуба рухнула. Ладно. Я сам разберусь. Я думаю, это правильное решение. Вы же слышали Кыял. У нее действительно есть видение того, чем занимается депутат. Вы же там и были, все слышали. Айнурочка, я не знаю, как тебе это сообщить. Я кореец. Ну, и, к сожалению, к стыду своему, я кыргызский еще не знаю. И все, что с того говорила Кыяла, я ничего абсолютно не понял. Ой, извините, я все время забываю, что вы кореец. Айнурочка, ничего, ничего. Я как-то сам помню, в пятницу пошел на джума намаз. Стою и вот думаю, ну нафига я сюда пришел? Я же кореец. Да, я тоже помню, один раз я там был, джума намаз. Вы пришли, я смотрю, Роман Николаевич тут что делает? Он же кореец. Ладно, Айнурочка, давай этот вопрос завтра продолжим и обсудим, хорошо? А мне сейчас надо еще с одним бывшим депутатом в кандидаты поговорить. Ага, хорошо, хорошо. Ладно. Удачи вам. Тиги шеф менен эмнени шыбырашып аттыңар? Аны шефтин өзүнөн сураңыз. Мен айта албайм. Секретный задание. Айнурочка, айта берчи, мен кимге айтмак элем? Мен ишене берсең болот мага. Эмнени сүйлөшүп аттыңар? Мен да шефке сөз бергем. Сиз да менин ордумда болгондо айтмак эмес да, туурабы? Мен да сизге айта албаймын. Жок, Айнурочка, эми менде каяктагы секретный задание? Мен мисалы үчүн, мен сенин ордуңда болсом, айта бермекмин сага. Эми айта берчи, пожалуйста, эмнени сүйлөштүңөр жана эле? Уф, кечиресиз. А кечирбей койсомчу? Айнурочка! Мен мурунку жана премьер-министр деле болуп атам го. Типа директор мен на самом деле менсиз эле чечип коюшат да көп нерсени. Калп эле мен за все отвечаю да бул жердечи. Роман Николаевич, я как раз собиралась вам все это рассказать. Слушай, не надо мне ничего рассказывать. Мы же договорились. Быть тебе депутатом, и все. Да Кыяла будет более полезным депутатом в нашей стране. Слушай, мне вот для нашей страны, для всех не нужно. Пойми, мне свой человек должен в Жогорку Кеңеши быть. Роман Николаевич, я понимаю. Я, конечно, очень вам благодарна за вашу поддержку. Но если вы надеялись на то, что, став я депутатом, буду крышевать ваш бизнес, вы глубоко ошибаетесь в этом. Я шла в депутаты не ради себя, не ради вас, а ради народа. И ради народа я считаю, что наша Кыял Чоротегин более полезнее и более лучший депутат. И она молода, красива, образована. Да будь она очень прям супер-пупер, самая достойная в депутаты. Народ ее не знает. Кто за ней пойдет? Да будем мы И вообще, кто будет ее продвигать? Мы? Она еще недостойна, не готова баллотироваться. Я готова баллотироваться. Я даже предвыборный ролик подготовила. Это что, нас там подслушивают? Нет, просто вы очень громко говорите. Тут нам всем все слышно. Ну что, прям всем слышно? Немного слышно. Совсем чуть-чуть. Нормально, тут все слышно. Ну-ка, все сюда, в кабинет. Здравствуйте. Здравствуйте. Роман Николаевич, я готова идти на выборы. Кто, если не мы? Не врать и не бояться. Биз эл менен. Вы что, в интернете про выборы начитались? Да. Волнуешься? Да. Боишься? Да. И все равно идешь баллотироваться? Да. Вот молодец. А вы поможете? Конечно, помогу. Куда же вы без меня? А? Спасибо, Роман Николаевич. Спасибо. За выборы это Роман Николаевич собаки ел. На прямой смысл. Все хорошо, что хорошо закончилось. У меня один вопрос, Аля Руслановна. Теперь вы остаетесь с нами, как генеральный директор. Да. Нет. Как я уже вчера решил, ее исполняющим главным башкы мүдүром на 3 месяца остается Замир. Замир? Так как Кияла идет баллотироваться, Алия Руслановна будет исполняющим замдиректора. То есть я остаюсь директором, а Аля Руслановна моим заместителем, что ли? Это ты мой русский опять на русский перевел? То есть Замир генеральный директор, а Аля Руслановна подчиненная, да? Именно это я хотел сказать. Я что, на корейском сказал? То есть вы хотите сказать? Не надо, уже четвертый раз повторяетесь. Ну, Кияла, может, ты тоже хочешь еще раз повторить мои слова? Нет. Я сразу все поняла. Я сразу все понимаю. Поэтому голосуйте. Урматтуу шайлоочулар, биз бийликти аксакалдарга берип, алардын акылына, тажрыйбасына, даанышмандуулугуна ишенип, көнүп калдык. Анткен менен соңку жаңы тарых көрсөткөндөй, 21-кылымда айрым эски адаттарды артка калтырып, жаңы ишенимдүү кадам коюуга убакыт келип жетти. Калдайган калкыбыздын жарымы болгон аял затынын дагы саясатта ролу өтө чоң болуп калды. Жаштардын арасында дагы тапталган билимдүү, мекенчил жаштар көбөйдү. Аял талапкерине карата бул аял экен деп кайдыгер терс караган мезгил өттү. Аялдар да мыкты депутат боло алышат. Буларга добуш бериңиздер. Шайлоодо ар бир талапкердин чыныгы жүзүн көрүп, нак дараметине жараша добуш бериңиздер. Мындан кийин добуштар сатылбайт, мындан кийин добуштар уурдалбайт. Биз келечекке кайдыгер карабайбыз. Шайлоо күнү барып, өз добушуңузду бериңиз. Мен сиздерди күтөм, мен сиздерге ишенем.